Биринчи вице-премьер-министр Кулатбек Буронов Баткен облысындағы чечме өткөрмө пунктунда Өзбекстандын өкмөт башчысы Абдулла Арипов менен жолугушуп, чегерага жакын аймактагы элдин кечээки жаңжалын талкуулады. Бул турасында өкмөттүн маалымат кызматы билдирди. Жолугушунун жыйынтыгы боюнча тараптар биргелешкен тергөө чараларын жүргүзүү жана күнөөлүү жактарды жоопко тартуу тууралуу макулдашты. Буга чейин жетишилген макулдашууларды жана келип чыккан маселелерди чечүүдө конструктивдүү мамилени кармана тургандыгы белгиленди. Нарын облустук ооруканасында өзгөчө кырдаалдар министрликтин жардам менен бейтаптарды кабыл алуу үчүн 4 чатыр тегилди. Маалыматта айтылгандай, ооруканага кирип чыгуу тартиби күчөтүлүп, мекеме кир жана таза зонага ажыратылды. Оорукананын коргоосунан 6 автоунаа таштанды чыгарылып, дааратканага салуу иши башталды. Кирип чыккан автоунааларды дезинфекциялап өткөрө турган пандус жасоо аракети көрүлүүдө. Мындан сырткары бейтаптардын тамак ашы үчүн бөлүнгөн каражаттын көлөмү жогорулатылды. Президент Сооронбай Жээнбеков тарабынан эл аралык балдарды коргоо күнүнө карата мамлекет башчынын резервдик фондунан оор турмуштук абалга кабылган балдар жана үй бүлөлөр менен иштеген бир катар коммерциялык эмес уюмдарга каржылык колдоо көрсөтүү үчүн каражат бөлүндү. Биле кетсек, Кыргыз Республикасынын президентинин 2020 жылды аймактарды өнүктүрүү, өлкөнү санарептештирүү жана балдарды колдоо жылы деп жарыялоо тууралуу жарлыгы менен жергиликтүү деңгээлде кепилденген социалдык кызмат көрсөтүүлөрдү сунуштоо системасын кеңейтүү каралган. Оор турмуштук абалга кабылган балдарга билим берүү, социалдык жана реабилитациялык кызмат көрсөткөн ондогон балдар уюмдарынын ар бирине 100 000 сом суммасында колдоо көрсөтүлдү. Эл аралык балдарды коргоо күнүнө карата өлкө башчысы Сооронбай Жээнбековдун атынан бардык аймактардын Кыргыз Республикасынын коомдук телерадио корпорациясынын мээрим теле долбооруна катышкан ата-энесинен ажыраган 20 балага эстеликке белектер тапшырылды. Мамлекет башчынын атынан ноутбук түрүндөгү белектерди өлкө региондорунун жетекчилери тапшырышты. Мээрим теле долбоорунун дагы 5 катышуучусуна белектерди президент Сооронбай Жээнбеков өзү тапшырат. Алар бүгүн мамлекет башчысы менен жолугушууга чакырылган. Укук коргоочу Азимжан Аскаровдун Кыргыз өкмөтүнө каршы доо арызы боюнча кийинки соттук отурум 14 июнга дайындалды. 1 июндагы отурумда Аскаровдун жактоочулары Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитети өкмөткө аны түрмөдөн бошотуу, зарылчылык болсо ишин кайрадан калыс келтирүү, укук коргоочуга келтирилген зыяндын ордун толтуруу тууралуу 3 талап койгонун айтышты. Алар Кыргыз өкмөтү анын бирин да аткарбаганын билдиришти. Ал эми өкмөттүн өкүлү Данияр Бараков коюлган дооматка макул эмес экенин, өкмөт Бириккен Улуттар Уюмунун адам укуктары боюнча комитетинин сунуштарын аткаруу иштерин жасаганын кабарлады. Аткаруу бийлигинин демилгеси менен Аскаровдун иши 2017 жылы Чүй облустук сотунда кайра каралганы белгиленди. Түндө Кочкор районунда Кубак ашоосунда Mercedes-Benz S211 жана Toyota Highlander үлгүлөрүндөгү автоунаалар кагышып, бир аял каза тапты. Бул туурасында өзгөчө кырдаалдар министрлиги кабарлады. Медицина кызматкерлери менен өзгөчө кырдаалдар министрлигинин куткаруучулары Бишкек Нарын Торугарт жолунун 175 чакырымына барып жардам көрсөткөн. Кырсыктын кесепетинен 5 адам жарадар болуп, бир аял киши каза тапкан. Куткаруучулар барып маркумдун сөөгүн автоунаадан алып чыгып, тез жардам кызматкерлерине өткөрүп беришкен. Ысык Көл облусунда 17 жаштагы студенттин өлүмү иликтене баштады. Бул туурасында 1 июнда облустук ички иштер башкармалыгы кабарлады. Милиция ал өз жанын өзү кыйган деп божомолдоп жатат. Окуя 30 май күнү Пристан Пржевальск айылында болгон. 17 жаштагы жергиликтүү тургун дайынсыз жоголуп, туугандары издеп баштаган. Ошол күнү кечке жок ата-энеси уулунун сөөгүн сарайдан тапкан. Быйыл март-апрель айларында Ысык Көл облусунда каза болгон 5 өспүрүм боюнча ишти милиция суицид деп мүнөздөдү. Каданжай районунун Кечме айылында сарай толугу менен күйүп кетти деп билдирет өзгөчө кырдаалдар министрлиги. Маалыматка ылайык, күн мурун 31 майда саат 16:07 Баткен облусуна караштуу Каданжай районундагы Бирлик айыл аймагынын Кечме айылында жалпы аянты 60 чарчы метр болгон сарай толук күйгөн. Учурда өрттүн себеби такталууда. Армениянын премьер-министри Никол Пашинян коронавирусту жуктуруп алганын Facebook аркылуу билдирди. Пашинянын айтымында анда оорунун эч кандай белгилери болгон эмес, бирок тест тапшырууну туура көргөн. Жыйынтыгында анда вирус бар экендиги аныкталды. Коронавирус премьердин үй бүлө мүчөлөрүнө да жуккан. Пашинян оорунун сүйлөшүүлөр маалында жуктуруп алышы мүмкүн деп болжолду. Пашинян дене табы нормада экенин, үйдө отуруп иштей турганын кошумчалады.